Саламатсыздарбы, урматтуу биздин каналдын катталуучулары! Мен Мадалиев Асылбек. Бүгүнкү видео сабакта мен сиздерге теледен берилип жаткан видео сабактарды Ютубтан кантип тапсак болот, телефонубуздан дагы Ютубка кирип, теледен окуучулар үчүн берилип жаткан сабактарды көрсөк болот. Эфирден эмнелер берилсе, ошол телеканалдын Ютуб каналына ошолор жүктөлөт. Анда бүгүн биз окуучулар үчүн берилип жаткан беш телеканалдын сабактарын издейбиз. Анда келиңиздер, мен бүгүн сиздерге мына мурунку сабагыбызда, бул жакта өтө көп маалыматтар бар, биздин каналга катталып, телефон аркылуу көрсөңүздөр болот, телеканалдарды телефон аркылуу көрсөңүз болот жана видео сабак даярдоочу Фрикам, Бандикам, Телеграм тиркемелери боюнча акысыз толтура видео урокторубуз бар. Андыктан биздин каналга катталып, баардык сабактарды колдонсоңуз, пайдалуу маалыматтарды алсаңыз болот. Анда мен бул жерден сиздерге Илим билим телеканалыны, ЭлТРдин Илим билим телеканалын көрсөтөм сиздерге. Каналы, мисалы, бул жерден издейбиз өзүбүздүн кадимки эле Ютубтан. Андан кийин бул жерде окуучуларды үчүн тартылган видео сабактар чыгат. Бирок бизге ар бир видео сабакты иретинен көрүү үчүн ЭлТР каналынын өзүнүн Ютуб каналына киришибиз керек болот. Мына азыр ЭлТР каналынын өзүнүн Ютуб каналында турабыз. Бул жерден биз мына бул жерде плейлист дегенге кирсек, жаңылыктар менен окуучуларга берилип жаткан видео урокторду, телесабактарды бөлүп коюшкан. Мисалы, караңыз, бул жерде атайын репортаж, сюжет, коом, илим билим дегенде окуучулар үчүн сабактар, бир гана окуучулар үчүн сабактар. Ошондуктан илим билим плейлистине кирип, бул жерде иреттеп коюлган сабактарды көрсөк болот. 10-класс, 11-класс, 9, 8, баарыны биз бул жерден көрө алабыз. Бул жерде 120 сабак бар экен. Демек, биз өткөрүп жиберсек эгер сабактарды, анда ушул жерден, плейлисттен таап алсак болот. Аны көчүрүп дагы алсак болот. Андыктан ушул видеонун акырына чейин көрүп, баардык телеканалдардын плейлисттерине кирип көрөбүз. Келиңиздер, эми мен Илим билим каналын көрдүм бул жерде. Эми биз Баластан каналына киребиз. Биздин башталгыч класстарга, кенжетайларга берилип жаткан видео сабактарды карап көрөбүз. Мына бул жерден YouTube'тан эле өзүбүздүн телефондон же компьютерден Баластан ТВ деп жазсак, анын өзүнүн официалдуу телеканалдын YouTube каналы чыгат. Мына бул жерде аны YouTube'ка бул жерге бассак, каналдын өзүнүн аталышына, мына балдар үчүн берилген ар кандай көрсөтүүлөр бар. Бирок биз аны кайрадан эле плейлистиге кирип, бул жерден мына телесабактар, телеуроки деген плейлистке киребиз. Андан сырткары бул жерде Талим тай, күн балдары деген ар кандай балдар үчүн көрсөтүүлөр бар. А биз болсо телесабактарды издеп жатабыз, ошондуктан бул жерге телесабактар дегенге киребиз. Караңыз, бул жерде дайым 24 саат сиздерге мүмкүнчүлүк берет сабактарды кайрадан көрүп алганга, көчүрүп алганга. Мына бул жерде 4-класс, 2-класс, 3-класс, 1-класс деп баардыгын бөлүп коюшкан. Сиз эгер сабактарды өткөрүп жиберсеңиз, анда көрсөңүз болот. Бул жерден телефонуңузга көчүрүп дагы алсаңыз болот. Баластан каналын көрдүк. Эми биз Санат ТВ каналына киребиз. Окуучулар үчүн Санат ТВ каналында дагы бизде азыркы учурда окуучулар үчүн телесабактар жүрүп жатат. Ошондуктан биз Санат ТВга кирип көрөлү. Санат ТВнын дагы YouTube каналына киребиз. Бул жерден мына караңыз, бул жерден дагы плейлистке кирип, окуучулар үчүн мына телесабактар дегенге киребиз. Бул жерде окуучулар үчүн берилип жаткан телесабактардын баардык эфирге чыккандары бар. Караңыз, бул жерде плейлисти турат. Бул жерден 9-класс, 8-класс, баардык класстардын сабактары бар. Демек, биз эгер өткөрүп жиберген сабагыбызды кайрадан Ютубтан көрүп алсак болот, көчүрүп дагы алсак болот. Андыктан сиз ушул YouTube каналга кирип, «Санат ТВ» деп издешиңиз керек. Азыр биз сиздерге ушул үч канал жөнүндө маалымат бердик. Андыктан биздин каналга катталыңыз, биздин өзүбүздүн каналга дагы катталып коюңуз. Бул жакта дагы биз ушу сиздер үчүн көптөгөн сабактарды даярдап, пайдалуу маалыматтарды бөлүшкөнбүз. Аларды сиздер телефондон, компьютерден көрүп, акысыз колдонсоңуздар болот. Мисалы, ноутбуктун интернети боюнча микрофондордун настройкасы, телефон аркылуу онлайн сабактарды өтүү боюнча, мугалимдер үчүн атайын тиркемелер. Баарыңыздарга рахмат чоң. Биздин каналга катталып, досторуңуз менен бөлүшүп коюңуз.